социалдык тармактарда алдамчылыктын көп учурлары кездешсе дагы шылуундардын айла амалдарына алдырып койгондор аз эмес андыктан мындай схемалардын иштөө тартибин бир баракчанын мисалында көрсөтүүнү туура көрдүк мисалы Drive of the life Instagram баракчасынан кымбат баалуу унаалар ойнотууларын көрүүгө болот баракчада он тогузунчу июнда ойнотулуп баштаган toyota avalon конкурсуна катышып көрүүнү чечтик аны утуп алуу үчүн баракчага катталып катышуу деген сөздү жазып конкурстун жыйынтыгын күтүү керек андан соң сиз менен менеджер байланышып конкурска катышуу үчүн так убакытты жеке номериңизди жана сынакка катышуу сертификатын жөнөтөт деп билдирилген билдирилгендей эле бизге жеке номер жана сертификат жөнөтүлүп ошол эле күнү сынактын жыйынтыгы чыгарылды редакциябыз жеңүүчү болуп байгелүү автоунаага ээ болду баракча менен байланышып байгебизди алуунун шарттарын сураганыбызда биздин аты жөнүбүз дарегибиз телефон номерибиз же электрондук почтасыбыз сыяктуу жеке маалыматтар талап кылынды учурда унаа германияда экенин билдирип аны өлкөбүзгө жеткирүү акысын толук толугу менен төлөөрүн билдирип болгон унааны наамыбызга каттоого элүү беш евро талап кылышты ал каражат не чунаева раиса аттуу жарандын кредиттик картасына салуубузду өтүнүштү бин номер аркылуу аталган карта америкалык zun federal credit union эмиссиялык банкына таандык экенин билдик белгилей кетчү нерсе аталган банктын карталары алдамчылык схемаларда көп кездешкен жайы бар аталган конкурска бир нече ирет катышып ар бир жолкусунда унаа утуп алдык мындай алдамчылардын торуна илинбөө үчүн эмнеге көңүл буруу керек алгач компаниянын дарегин жана аталышын текшеребиз баракчадагы сүрөттөрдү стористерди актуалды стористерди талдайбыз Шуындардың көпчүлүгү интернеттен алынган сүрөттөрдү колдонот жеткирүү үчүн алдын ала төлөм сурашат жасалма катталуучулардын санын тактоо үчүн алардын санын лайк комментарий жана видео көрүүлөрдүн саны менен салыштырабыз посттордун астындагы сын пикирлерди жана комментарийлерди окуйбуз алар жасалма болушу мүмкүн авторлордун фамилияларына алардын көрсөтүлгөн өлкөгө таандык экенин комментарийлерди жайгаштырган даталарына көңүл буруңуз